Жалал Абад шаарында пандустар бардыгы иреттелип, жана жаңы салына турган курулуштарга дагы ошондой талаптарды коюп атабыз. Мындагы убада 2023 жылдын 7 февралында берилген убада эле. Бирок бүгүн 131 күн же болбосо 4 айдан ашык убакыт өттү. Бүтмөк тургай пандустардын курулушу башталган эместигине күбө болосуң. Биз турган жер Тору соода борбору бардык кызматтар жайгашканы менен, бирок мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга эч кандай шарт түзүлгөн эмес. Жөн эле тепкич гана орнотулган. Жалал Абад шаарынын тургуну Сабула Табалдуулу 29 жашта. Коляскасынын сыныгына карабай асма көпүрөгө чыгып кайыр суроого мажбур. Соо адам алып чыкса да коркуу менен чыгып түшөрүн айтат. Мына жерден кандай кыйынчылык менен чыгасыз? Ким алып чыгат бул жерге сизди? Каладагы жеке мамлекеттик мекемелерде, дүкөн, банктарда, дегеле бардык имараттарда пандус маселеси эске алынган эмес. Алынса да талапка шай келбейт. Коомдун айырлуу катмарындагы жарандарды көмүскөгө калтырбай, имарат ээлери эске алып, аны тийиштүү кызматкерлер көзөмөлгө алса дешет. Ар кимиси өзүнүн жеке ушундай лестницаларды өзүнүн менчиктерин караш керек да. Имараттарга шарт түзүлүш керек. Башка мамлекеттерге барсаң бардык жерде шарт түзүлгөн. Бизде андай шарт жок. Андай түзүүгө көзөмөлдөөчү органдардын мындай иштеген немеси билинбейт. Частный болсо, частниктер өздөрү куруш керек да, ал нерсеничи. Биз айтып кое алабыз, бирок алар кылбай атат да. Анан алардын айынан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар кыйналат да. Бул маселе бүгүн же кече көтөрүлгөн көйгөй эмес, жылулап көтөрүлүп келүүдө. Курук убадалар берилгени менен иш жүзүндө эч нерсе жок. Эми пандустар көзөмөлгө алынып, бул жумуш аягына чыгарын убадалашты. Шаардын ичиндеги менчигине карабастан ишканалардын баарына 54 ишканага эскертүү баракчасын берип, ошол атайын бекитилген стандартка ылайык пандустарды орнотуу боюнча эскертүүлөрдү бергенбиз. Ошону азыр бүгүнкү күндө контролдоо иштери жүрүп атат. Жакын арада ошол маселени жойгонго аракет кылабыз. Бирок пандустар бардык эле ишканаларда бар, бирок стандарттык талапка жооп бербейт да. Олчойгондо эле акча каражатын чапчыбаган пандус көйгөйү 6 саны аман солорго билинбесе анык. Бирок коомдун айырлуу катмарындагы жарандар көтөрүлгөн маселеден кыйналып келе жатканы айдан ачык. Эми берилген убада аткарылып калса, коомдун айырлуу катмарындагы жарандар үчүн бир топ жеңил да ыңгайлуу да болмок. Барчынай Жанзакова, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.